Урматтуу мекендештер, Кадам Москва дүкөнүнөн ушундай кошелекторду, сааттарды, наушниктерди, ошого наушниктер сиздер бекер алам десеңиздер, видеонун аягына чейин биз менен болуңуздар. Ассалому алейкум, урматтуу Учкунбек каналынын катталуучулары, амансыздарбы? Кайрадан эле сиздерге Кадам Москва дүкөнүнө келип калдык. Кадам Москва дүкөнү эки дүкөн. Бири метро Кузьминки, Волгоградский проспект 111, ал эми экинчиси метро Бауманская, Спартакская 19, строение 3. Бүгүн биз ошо Бауманский дүкөнүндө сиздерге менен саламдашып жатабыз. Бүгүн өтө сонун бир акциялар, сиздерге белектер күтүлүү алдында турат. Кандай десеңиздер, ушул видеону эң көп группа контакттарга бөлүшүп, ушул WhatsApp номерге сиздер штрих кылып жиберсеңиздер, беш адамга беш футболка Кадам Москва дүкөнү сиздерге белекке берди. Андан сырткары ушу наушниктер, көптөгөн белектер Кадам Москвадагы сиздерди белек берүү алдында турат. Толук маалыматты Диана карындашыбыз өзү берсин. Ассалому алейкум жалпыңыздарга, урматтуу Учкунбек каналынын катталуучулары! Дагы да болсо күнүңүздөр көңүлдүү өтсүн. Кадам Москва кийим дүкөнү ар дайымкыдай эле сиздерди кубантуу жаңылыгы менен бөлүшөйүн деп турабыз. Кадам Москва кийим дүкөнүбүздө бизде эми мурункусунда видеодо өзүңүздөр көргөндөй эле AirPodsтор белекке берилген болсо, ал эми бизде азыр көрүп турганыңыздардай мырзалар үчүн мондогон шикарный сааттар. Буларды эгерде сиздер базардан же болбосо магазиндерден алам десеңиздер, бир гана саатты 2, 1,5 миңден, минимум 1,5 миңден өйдө аласыздар. Көрүп турганыңыздардай түрлөрү бар. Ошондой эле мындай болгон кошелек, карт холдер, бул жакта түрлөрү. Мына ушул белектерди жана ошондой эле наушниктер, мурункусунда AirPodsтор болгон болсо, мунусунда чоң наушниктер дагы жана ошондой эле AirPodsтор дагы бар. Буларды кантип алам десеңиздер, алууну билүү үчүн видеону аягына чейин көрүңүздөр. Азыр сиздерге биздин дүкөнүбүздө кандай акциялар болуп жатат, кандай кийимдер келген, сиздер издеп жаткан, балким таппай жүргөн кийимдер болушу мүмкүн. Мына ушул кийимдердин бүт баарын сиздерге көргөзгөнгө аракет кылабыз. Ошондой эле видеонун аягында мына ушул белектердин ээси болуу үчүн кандай шарттарды аткарыш керектигин бүт баардыгын түшүндүрүп беребиз. Бул жактан баштап кете берейин. Көрүп турганыңыздардай мондой болгон орнаменти менен футболкалар бир нече расцветкалар менен. Булар былтыр бизде эң көп сатылган, популярный это футболкалардан болгон. Суранычтар боюнча дагы да болсо алып келгенбиз түрдүү орнаменттер менен. Мондой болгон жаңыдан түрлөрү дагы бар, бир нече расцветкалар менен. Өзүңүздөр келип көрсөңүздөр болот. Булардын деген размерлери Мкдан 2XLге чейин болот эң чоңу. Ошондой эле холодок материалдан батниктер, азыр жайкы сезонго эң ыңгайлуу, эң сонун материалдар. Булар кийсеңиздер, денеңиздерди муздак, салкын кармайт. Мындай материалдарда, мисалы, кээ бирки кийимдерди кийгенде синтетика ысыта турган болсо, булар наоборот салкын кармап жүрөт. Көрүп турганыңыздардай бир нече расцветкалар менен. Булардын дагы түрлөрү бар: мындай более спортивный кеткен Лининг фирмасыныкы бар же болбосо полуклассика кеткен Босс фирмасыныкы. Бүт баардык түрлөрүн, бүт баардык расцветкалары менен тапсаңыздар болот. Кааласаңыздар, однотонныйлар дагы бар. Баалары 1900дөн 2200гө чейин барат. Так, бул жакта футболкалар, ошондой эле холодок футболкалардын бир гана батниктер эмес, мондой болгон футболкалар дагы бар, тоже холодок. Өзүңүздөр келип көрсөңүздөр болот. Камерага жакыныраак көргөзөйүн. Булар деген еще моундай бир гана муздак же болбосо холодок болбостон чоюлганы. Материалын көрүп атасыздарбы, мондой болгон чоюлган. Расцветкалары дагы бир нече түрлөрү бар, бүт баардыгы брендовый. Кааласаңыздар, моундай однотонныйлар бар. Холодоктун дагы түрдүү материалдары менен бар. Буга чейин мен дагы көп эле айтып келгем, холодок деген материал болгону менен булардын дагы түрдүү тканьдагылары, түрдүү качестводагылары болот. Кааласаңыздар, мондойдон однотонный футболкаларды дагы тапсаңыздар болот, бир нече расцветкалар менен. Булар дагы любой нерсенин ичинен кие бересиздер, базовый кийимдердин катарына кетет. Холодок материалдардын футболкалар, булар 1400 рубльдан. Ала турган болсоңуздар, булар өңү өчпөйт, чоюлчаак, холодный кылып салкын кармайт денеңиздерди. Еще кичинерип же болбосо чоңоюп кете турган деген нерсе болбойт. Ветровкалар, үстүдө көрүп турганыңыздардай холодок двойкалар. Бул жакта бизде булар эки дүкөнүбүздө тең бар: метро Кузьминкиде, метро Бауманская, эки магазинибизде тең. Шымдарын дагы өзүңүздөр көрсөңүздөр болот. Булар дагы мондой болгон чоюлчаак. Азыркы учурда бизде эмне көп? Май айы майрамдарга бай ай. Мына ушул май бүткөнгө чейин, деги эле жай бүткөнгө чейин пикник, мына ушундай жерлерге бара турган болсоңуздар, эң ыңгайлуу кийимдердин бири. Алсаңыздар, өкүнбөйсүздөр. Алып кийип жүргөндөр болсо, Бүт баардык качестволорунан бери билет. Ошондой эле калыңыраак десеңиздер, мондойлор дагы бар, Лининг фирмасыныкы, серый, черный, эки расцветкада. Кепкалардын дагы түрлөрүн тапсаңыздар болот. Биз бул жакта, кандай десем, образ кылыш үчүн бирден, экиден илгенбиз. Андан сырткары дагы бүт баардык түрлөрү бар. Кепкалардын баалары болсо 600 рубльдан 2200 рубльга чейин, бүт баардыгын тапсаңыздар болот. Бул видеону аягына чейин көрүңүздөр дегендин себеби, бизде ушундай учурлар болуп атат. Кечээ күнү Кузьминкиге бир байке келип кетти. Бир кепканын бир расцветкасын Москва боюнча кыдырып таппай, Садоводко барып алып келдим эле, силерден таптым деп. Ошон үчүн эртерээк көрсөңүздөр, эртерээк жетишип алып каласыздар. Безрукавкалардын түрлөрү бул жакта көрсөңүздөр болот. Жука, жайкы безрукавкалар. Бул жакта эч кандай пахта, синтепон, эч нерсеси жок, жөн гана жука безрукавкалар, жайка. Ошондой эле бул жакта бир аз калыңыраак безрукавкалардын түрлөрүн көргөзүп кетейин. И футболкалардын дагы түрлөрү холодок материалдан. Мунусу дагы көрсөңүздөр, белинде мондогон тешиктери менен болот. Тердесеңиздер, бул жактан шамал, аба өткөрүп турат. Булардын дагы бир нече расцветкалары бар: фиолетовый, жашыл, ак, кара. Бүт баардык сиз издеген ходовой расцветкаларын тапсаңыздар болот. Худилер бул жактан тартпайсызбы? Ошондой эле худилер, көрүп турганыңыздардай, менин үстүмдөгү худилер дагы бизде сатылат. Ошондой эле мондогон худилердин дагы түрлөрү, качестволору бүт баардыгы люксовый качество. Өзүңүздөр келип, кийип, кармап көрүп алсаңыздар болот. Көпчүлүгү билген Адидас фирмасынын ветровкалары, көргөнүңүздөрдөй, спортивный ветровкалар, полуклассика ветровкалар, бүт баардык түрлөрү бар. Жана ошондой эле бизде курткалар, 4900гө чейин сатылган мундогон полуклассический курткалар, жылуу, жеңил, азыркы сезонго ылайыктуу. Азыр көп эле билет, бизде Москвада аба ырайына ишенип болбойт. Түшкө чейин жакшы, түштөн кийин жаан чачын. Мына ушундай погодаларда азыркы учурда кийиле турган курткалар. 3500, 4900гө чейинки сатылган курткалар болсо, азыркы учурда скидка менен болгону 1490 рубльдан алсаңыздар болот. Бул жакта болсо футболкалар, батниктер 1950 рубльдан сатылган. Өзүңүздөр келип, мурунку ценаларын дагы карап көрсөңүздөр болот. Турецкий батниктер азыркы учурда скидка менен сиздер үчүн болгону 790 рубльдан. Ошондой эле бул жакта этно бомбер, этно чепкендер, ветровкалар тоже, мыналар жука, суу өткөрбөй турган. А бул жакта болсо өзүбүздүн шырылган этно чепкендер. Бул жакта бомберлери, жаңы чыккандар, пахтадан шырылган, жуусаңыздар эч нерсе болбойт. Ал эми бул жакта свитшоттордун түрлөрү. Негизги баалары бул жерде 2500, 2300, 2700дөн сатылган свитшоттор. Бул жакта болсо мундогон ползамоктор тоже 2700дөн сатылган. Азыркы учурда скидка менен булар болгону 990 рубльдан болууда. Бауманскадагы, азыр биз көргөзүп жаткан мына ушул магазин Бауманскаяда жайгашкан. Көрүп турганыңыздардай, шымдар, футболкалар, бүт баардыгын тапсаңыздар болот, носкиден баштап бут кийим, баш кийимге чейин. Бизде эки комната бар. Кийинки комнатасына сиздер көргөзөбүз. Бир комната полностью кийим болсо, кийинки комната полностью обувь менен өтөт. Ошо биринчи комнатасында бүт кийимдер, ал эми экинчи комнатасына келсе, бут кийимдер. Кузьминки метрого караганда бул жерде өтө көбүрөөк, размерлери дагы, тандоолор дагы өтө көп. Бул жерде дагы бут кийимдерге жана кийимдерге дагы акциялар болуп атат, ошол эле жанында. Бизде буга чейин түшүнбөстүктөр болгон себеби дагы видеодо көрсөтүлгөн жерде «Неге силерде обувь көп, силер сен көргөзгөн жер чоңураак болчу го?» деп айтылган болчу мурункусунда. Потому что мен ал жерде тартылган видео жарымы Бауманская, жарымы Кузьминкиде тартылган. Мен болсо мына ушул жерде, Бауманскада туруп тарткан үчүн артымда көп обувьтар болгон, ошону таппай жүргөндөр дагы болгон. Силерге дагы бир жолу айта кетейин: Кузьминкиге караганда метро Бауманскаядагы филиалыбызда обувьтарга ассортимент көбүрөөк, чем Кузьминкиге караганда. Баардыгын көргөзүп кетейин. Бул жакта дагы көрүп турганыңыздардай, Асикстин кросстору, Джордандар, Nike, New Balance, дээрлик бүт баардык брендтерди тапсаңыздар болот. Бул жерде обувьтар, көрүп турганыңыздардай, сиз жактырган обувьтун эгерде 44, 45-размер кие турган болсоңуз, сиз үчүн бизден 30% скидка сизге белекке берилет. Алардан сырткары обувьтар бул жакта дагы көргөзөйүн. Мына жерден бул жагы, көрүп турганыңыздардай, азыркы сезонго ылайыктуу бут кийимдер. Монун баардыгы жеңил кросстор, өзүңүздөр келип кармап көрсөңүздөр болот. Ошондой эле азыркы, быйылкы трендовый самбалар. Мына ушулардын баардыгы негизги баалары 3500, 4500, 4900гө чейинки сатылган бут кийимдер. Кимде ким футбол ойногондор болсо, мондо болгон. Кросстор дагы бар. Булардын бүт баары, өзүңүздөр көрүп тургандай, азыркы учурда скидка менен болгону 990 рубльдан болот. Метро Бауманскаядагы точкабызда булар, дагы бир жолу айтайын, бирок Кузьминкиде дагы бар. Кээ бирлери бизде түгөнүп калган обувьтар, кийимдер бул жакта болсо, кээ бирлер бул жакта түгөнүп калгандар Кузьминкиде. Ошон үчүн мен баарын айтам, что бизде размерлер бар, размерлер бүт баары бар дегенде, потому что бизде, негизи биздин магазинде бар, бирок филиалларда мындай мындай болуп алмашып калган болушу мүмкүн. Сумкалар ошол эле учурда көрүп турганыңыздардай, бүт баардык өйдөдө дагы турат. Дорожный сумкаларды да тапсаңыздар болот, эгерде Кыргызстанга кетем же залга барам десеңиздер. Барсеткалар, кошелектор, бүт баардыгы. Андан сырткары рубашкалар, көрүп турганыңыздардай, бул жакта полуклассический шымдардын дагы түрлөрү. Азыркы жайкы сезонго ылайыктуу кийим материал, бул вафельный ткань. Көрүп турганыңыздардай, шамал өткөрүп турат, дышащий материал болот. Расцветкалары менен ошондой эле полуклассический мондолгон хайп шымдары, расцветкалары молочный, темно серый, ошондой эле черный болуп бөлүнөт. Ал эми бул жакта брендовый футболкалар, самый люксовый батниктер, көрүп турганыңыздардай. Андай чача мачасы жок десеңиздер, мондойлор бар. Кааласаңыздар, Гуччи фирмасынын мондой, Фенди, бүт баардык брендовый батниктер. Алардан сырткары этно рубашкалар, өйдөдө полуклассический рубашкалар, бул жакта полуклассический шымы менен, костюму менен двойкалар кааласаңыздар, ошондой эле кардигандар, турецкий кардигандар, батниктер. Бул жакта биз өзүбүз образ түзүп коебуз. Эгерде кимде ким кийингенде өзүнө образ тандай албай жүргөн болсо, бизге келсеңиздер, биздин консультанттар, биздин продавецтер сиздерге кеңири сиздин образыңызды түзүп беребиз. Бул жакта джинсылар, бананка джинсылар, прямой джинсылар, трубалар, карго, эки чекесинде кармандар менен болгон джинсылар, бүт баардыгын биздин Кадам Москва кийим дүкөндөрүбүздөн тапсаңыздар болот. Урматтуу мекендештер, мына толук маалыматты көрсөткөнгө аракет кылды. Ал эми мен сиздерге азыр мен видеонун аягында жолду кантип келишти көрсөтөм. Азыр ошо конкурс боюнча Диана карындашыбыз толук маалыматты берсин. Дагы бир жолу сиздерге кайталап өтөйүн: бул жердин жана ошондой эле Кузьминканын иштөө убактылары эртең мененки 10дон кечки 10го чейин дем алышсыз иштейт. Биринчи точка ошо метро Кузьминки, Волгоградский проспект, 111. Ал эми экинчи точкабыз метро Бауманская, Спартакская, 19, строение 3. Эми Диана карындашыбыз ошо толук конкурс боюнча маалымат беребиз. Бизде эмнеге мырзалар үчүн деп жатканымдын себеби да, Кадам Москва кийим дүкөндөрүбүз бул мырзалар үчүн кийимдерди саткан магазиндер. Дагы бир жолу айтып кетейин, потому что бизде женскийлерди издеп келгендер дагы толтура, алдапсыңар, туда сюда. Биз эч кандай алдаган жокпуз, биз просто ал жерде мужской кийимдер деп айтканды унутуп калыпмын мурункусунда. Ал эми белектерге келе турган болсок, көрүп турганыңыздардай, мындай болгон сааттар, жакындан көргөзөйүн, түрлөрү бар. Бул жакта Касио фирмасынын самый популярный сааттары, бул жакта наушниктер, ошондой эле AirPods'тар. Буларды сиздер кандай шарттар менен аласыздар? Болгону 2 күн гана, 25, 26-май күндөрү, суббота, ошондой эле воскресенье, дем алыш күндөрү. Эгерде биздин дүкөнүбүзгө келип, Кузьминки болобу, Бауманская болобу, биздин магазинден кийим кылып, товар сатып ала турган болсоңуз, 3000ден жогору кимде ким бизден кийим ала турган болсо, сиз бир гана скидка менен же болбосо башка кийимдерди албастан, кошумча белектерди дагы алып кетсеңиздер болот. Көрүп турганыңыздардай, мындай кошелектор же болбосо картколдор, 3000ден жогору мына ушулар берилет. Эгерде сиз 5000ден жогору кийим ала турган болсоңуз, сиздер үчүн мондолгон наушниктер белекке берилет. Эгерде 7000ден жогору кийим ала турган болсоңуз, мондолгон AirPods'тор белекке берилет. Ал эми 10 000ден жогору кийим кыла турган болсоңуз, бул жерде турган сааттардын сиз тандаганыңызды алып кетсеңиз болот. Буларды алыш оңой эле. Эмнеге дегенде, сиздер уже жайында өзүңүздөр кийим кыласыздар, башка жактан алсаңыздар деле ошол эле сумма. Ал эми бизге келип, өзүңүзгө кийим кылып, заодно өзүңүзгө биздин дүкөнүбүздөн белек алып кетсеңиз дагы болот. Сиздер үчүн сонун мүмкүнчүлүк, болгону 2 күн гана, андыктан жетишип калыңыздар. Эскерте кетчү нерсе, мекендештер, бизде бир гана бул белектер менен чектелип калбастан, эгерде кимде ким мына ушул видеону эң көп группа контакттар менен, достор менен бөлүшүп, биринчилерден болуп биздин WhatsApp номерибизге скриншот кылып жиберген алгачкы беш адамга биздин дүкөнүбүздөн беш футболка белекке берилет. Андыктан кийинки акцияларда дагы жолукканга чейин саламатта калыңыздар. Кандай келишти, бүт баардык жолду Учкун байке өзү сиздерге көргөзүп берет. Урматтуу мекендештер, метро Бауманскийге келсеңиздер, бир эле выход бар, бир эле чыгуу. Бул жакта да метро Бауманский, мына бул жака көрсөтүп койгула. Ушу Бауманскийден чыкканда эле мына светофорду көрөсүздөр. Светофордон бияка өтүп эле бул жака карап басасыздар. Бул жака карап бассаңыздар, 100 метрдей эле Кадам Москва дүкөнүн көрөсүздөр. Мекендештер, остановкадан өткөндө эле мына банкомат 24 саат деп жазылып турат. Ушул жактан бул жакты карап басасыздар. Бул жак. Жерге келгенде мына ушул жерде «Алма дүкөнү» деп жазылып турат. Ушул жактан подвалга түшсөңүздөр эле, «Кадам Москва» дүкөнүн көрөсүздөр. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз жакын арада Казакстанга кирип чыгууну ниет кылып жатсаңыз, сизге тажрыйбалуу, дасыккан айдоочу Бакыт мырзаны сунуштайбыз. Биздин «Альфард» заманбап унааларыбыз сиздердин кызматыңыздарда. Узак жолдо сиздер үчүн ыңгайлуу жана кенен. Алдын ала документти кара тизмеден текшеребиз, мөөнөтү өтүп кеткен документтерге жардам беребиз. Без пересадкасыз өзүбүз түз алып кирип чыгабыз. Биздин дарек: метро Проспект Мира, 39А. Толук маалыматты бул номерден алыңыздар: +7 977 852 00 81.